саламатсыздарбы? Мен Кадырова Жени Симбекова. Скөл областына караштуу Тоң районундагы Муса Кижибаев атындагы Алабаш орто мектебинин 5 класынын окуучусумун. Сиздерди келе жаткан 9 май Ата мекендик согуштун 75 жылдык мааракеси менен куттуктайм. Жана ошондой эле чоң атам Ата мекендик согуштун ардагери Акунсартов Кадыр жөнүндө айтып берем. Акунсартов Кадыр 1924-жылы ошол кездеги Балыкчы районуна караштуу Алабаш айылында туулган. Советтик куралдуу күчтөрдүн катарына 1942-жылы чакырылып, 1943-жылдын февраль айына чейин Пенза областынын Елец шаарында алгачкы аскердик даярдыктан өткөн. Кийин 11-армиянын 112 аткычтар полкунун курамында согушка кирген. Атактуу Курск дугасында салгылашып жаракат алган. 1944-жылы тууп өскөн айылына кайтып келген. Ардактуу эс алууга чыкканга чейин Карл Маркс атындагы колхозчу болуп эмгектенип келген. Чоң энем Акунсартова Акен экөө 9 баланы тарбиялап чоңойткон. Жыл сайын чоң атамды эскерип, гүл коюп турууга милдеттүүбүз. Анткени чоң атам бизге согушту көрсөтпөй, тынчтык, бейкуттук жашоону тартуулоого салымын кошкон. Чоң атам ар дайым биздин жүрөгүбүздө, эч качан унутпайбыз. Ал эми бул эстелик Алабаш айылынан согушка катышкан жоокерлердин урматына тургузулган. Эки четте согуштан кайтпай калган жоокерлер болсо, ортодо согуштан аман-эсен кайтып келген жоокерлердин фамилия аттары жазылган.